Muhammed Peygamber'in ömür bayanı. Kitapta okup, audiolaştırgan Şakirov Erganat. Peygamberliktin 5-nji жылы. Эфиопияга көчүү. Бутпарастар көздөгөн максаттарына жетүү үчүн мусулмандарды кырып жиберүүдөн да кайрат тартпагыдай мыкаачылыкка жетип калышты. Абалды аз да болсо жеңилдетүү үчүн Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям мумун мусулмандарга башка жакка көчүүгө буйрук берди. Анткени алар диний вазипаларын эркин аткаруу мындай турсун, көчөдө эркин баса албай калышкан. Ар тараптан көрсөтүлгөн кысымдан улам келечекке болгон үмүттөр үзүлүп бараткан. Динди жайуу алардын башкы милдети эле. Бара турган жер тууралуу сахабалардан түрдүү пикирлер чыкты. Ак диндин жол башчысы саллаллаху алейхи ва саллям минтип буйрук кылды. Хабашистанга көчөсүңөр. Анткени Хабашистанды өз калкына зулумдук кылбаган өкүмдөр башкарат. Анан да ал жак дурус, тынч өлкө. Абалдан кутулууга Алла Таала жол ачканга чейин ошол жакта кала турасыңар. Мекке доорунун 5-нчи жылынын Ражаб айында башталган бул көч ислам тарыхындагы дин жолундагы алгачкы көч болуп саналат. Алгачкы топто 12 эркек, 5 аял, жалпы 17 киши болгон. Бул тайпада Осман бин Аффан, аялы Рукия, Зубайр бин Ауфам, Мусаб бин Умайр, Абдуррахман бин Ауф, Абу Салама, Умму Салама, Осман бин Мазун, Ибн Масуд өңдүү алдыңкы сахабалар бар эле. Көчүп жөнөгөн топ Меккеден жашыруун чыгып кетишти. Шуайбадагы кеме токтотуучу жайга барышканда, Кудай Тааланын жардамы менен эки соода кемеси келди. Сахабалар жол кереге жарым алтын беришип, Эфиопияга өтүп кетишти. Колгончу мушриктер Истапканга чейин алар кемеге түшүп, алда канча узап кетишкен эле. Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям Эфиопияга көчүп кеткен күйөө баласы Азрети Осман менен кызы Азрети Рукиядан көпкө чейин кабар ала алган эмес. Перзенти үчүн куса болуп жүрдү. Кээде шаардын сыртына чыгып, ошол жактан келгендердин балдарынын кабарын сурап турду. Курайш уруусунан бир аял Хабашистандан келди. Сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям күйөө баласы менен кызын ошол аялдан сурады. Ал болсо: "О Касымдын атасы, мен аларды көрдүм. Абалы кандай экен? Жакшы элеби?" Осман бир нарга Рукияны мингизип, өзү артынан бараткан экен. Анда пайгамбарыбыз: "Кудай Таалам өзү жар болуп, өзү колдосун. Осман бин Аффан улут пайгамбардан кийин Алданын жолунда үй бүлөсү менен көчкөн алгачкы адам болуп калды" деди. Алгачкы мухажирлер Эфиопияда 3 ай турушкан. Меккедеги мушриктердин баары мусулман болуптур деген каң шаардуу арзамат пайгамбарлыктын 5-нчи жылы Шаввал айында 33 эркек, 6 аялдан турган 39 кишилик топ Меккеге карай жол тартышкан. Меккеге жакындап келген соң кабардын жалган экенин угушкан. Кайгырган менен арга канча Эфиопияга кайра кайтып баруу өтө оор эле. Бирөө жарымдын кепилдигиси шаарга кирип барууга эч кимиси даяр алышкан эмес. Акырында мушрик дос туугандарынын жоопкерчилиги менен жашыруун түрдө үйлөрүнө барышкан. Караник маселеси. Алланын элчисине Нажим сүрөсү түшүрүлгөн эле. Ал Каабага келген көп адамдарга Куран окуп берген. Сүрөдөгү сажда аятына келген кезде Азрети пайгамбарыбыз саждага баш койгон. Аны тыңдап турган момун мусулмандар, каапырлар жана жиндер да саждага баш коюшкан. Ошол окуяда мушриктер да саждага баш коюшкан болчу. Бирок алар Алла Таала үчүн эмес, аятта алар сыйынып жүргөн буттардын аты аталгандыгы үчүн буттарына сажда кылышкан. Гараник маселеси ушул окуядан кийин ойдон чыгарылып, ушу сажда кылууга ишаратталган жалган каң шаар болуп эсептелет. Мусулмандар менен мушриктерге таандык эки сажданын бир учурда аткарылуусу меккелик мушриктер ислам динин кабыл алышыптыр деген каң шаарга түрткү болду. Мунун себеби жогорудагы окуя экендигине карабастан, Караник маселеси ойдон чыгарылган жалаа болуп саналат. Ошол аяттар окулуп жаткан кезде шайтан мушриктердин кулагына буттардан да шапаат күтүүгө болот деген мааниде шыбыраган. Муну уккан мушриктер ичинен ыраазы болуп, дароо саждага кылышкан. Бирок бул жаңылыштык кийинчерээк белгилүү болгон. Мушриктердин кулагына шыбыралган үндү жана алардын саждага баш коюшун чындык деп чыккан дин душмандары жана чыгыш таңуучулар болгон. Бирок тавсир, хадис
Сыйро жана Ислам тарыхы тармагынын аалымдары ривоят жагынан да, Ислам акыйдасы менен болгон байланышы жагынан да кылдаттык менен тактап, аныктап көрүп, каңшаарды кескин түрдө төгүнгө чыгарып, четке кагышкан. Алла Таала Азрети Мухаммедди пайгамбарлык кызматында кемчиликке түрүү, кайдыгерликке жол берүү, же күнөө кылуу деген өксүк сыпаттардан кандай таза сактаган болсо, Куран-ы Каримди дагы ошончолук деңгээлде коргогон. Куранды эч шексиз биз түшүрдүк. Албетте, аны биз коргойбуз. Хижир сүрөсү 9-аят. Гараник окуясы сахих хадистер жыйнагында айтылбайт. Ошондой эле ишенимдүү аалымдар аны сахих жана муттасыл санат менен да маалымдаган эмес. Демек, андагы маалымат динди каралоо максатында айтылган жана акыйкаттын тыпынчалык үлүшү жок. Гараник маселеси акылга да төп келбейт. Анткени гараникте ширкти жактоо дароо көзгө урунат. Ислам дини болсо алгачкы күндөн тарта таухидди жактап элди туура ишенимге чакырган. Таухид ишениминин каршысында бул өңдүү жалган айтымдардын эч кандай мааниси жок. Нажим сүрөсүндө баштан аяк ширктин туура эместиги айтылат. Бутпарастык деген түшүнүктү четке кагат. Бут деген жөн гана куру ысымдардан гана турарын, мушриктердин жаңылыш ойго алданып жүргөнү жана өз кумарларына жеңилгендиги ачык айтылган. Мына ушундай сүрөнүн ичинде мушриктерди кубаттаган жана Аллага сажда кылууга ынандырган сөздүн болушу мүмкүн эмес. Каапырларды ызалантып келген ушунча көп аяттын арасынан шайтан шыбырап койгон эки сүйлөм менен көз ачып жумганча кулпуланган жүрөктөрүнүн жибип кетиши жана Алла үчүн саждага баш коюшу акылга сыйбаган нерсе. Бул жалаага каршы эң сонун жооп кайра эле ошол сүрөнүн башында минтип айтылган. Жолдошуңар Мухаммед азгырылган да эмес, адашкан да эмес. Ал Куранды өзүнүн оюнан чыгарып сүйлөбөйт. Анын айтып жаткандарында өзүнө вахий кылынгандан башка эч нерсе жок. Нажим сүрөсү 2-4 аяттар. Бул маселе динге каршы душмандыктын белгиси экендигин ислам аалымдары ар тараптан тастыктап, далилдеген. 13 жылдык Мекке доору ширкчиликти жоюу жана таухид ишенимин жаюу менен курч мүнөздө өткөн. Таухид ишеними Алла Таалага шерик кошууну кескин түрдө четке кагат. Эфиопияга 2-рет көчүү. Эфиопияга көчүп баргандарды жергиликтүү эл жакшы кабыл алганы, колунан келген жардамын берип, көмөк көрсөткөнү тез эле Меккенин элине да, ашынган дин душмандарына да жетти. Бул мушриктер үчүн суук кабар болду. Кабарды алгандан тарта мусулмандарга каршы залимдик болуп көрбөгөндөй мыкаачы түргө өттү. Каапырлар менен кошо бир аймакта жашоо мүмкүн эмес дегенчелик даражага жеткендиктен, мусулмандар ошол эле жылы Хабашистанга 2-жолу көчүүгө мажбур болушкан. Бул ирет мухажирлердин саны 77 эркек, 15 аял, жалпы 92 жеткен. Булардын башында Азрети Алинин улуу агасы Жафар бин Тайяр бар эле. Пайгамбарлыктын 6-жылы. Курайш мушриктеринин Нажашиге жолдогон өтүнчү. Меккенин мушриктери мусулмандардын Хабашистанга көчкөнүн анчалык этибарга алышкан эмес эле. Көчүп баргандарга өз туугандан артык жылуу мамиле жасалганын уккандан кийин тынч тура албай калышты. Исламдын Меккеден сыртка жайыла баштаганын өз көзү менен көргөн мушриктер муну токтотуп калуунун чарасын таппай, жаман ойлордун толкунунда чайып алышты. Ары ойлонуп, бери ойлонуп, акыры Хабашистандын өкүмдарынан көчүп баргандарды кайтарып алууга өз ара чечим кабыл алышты да, өкүмдар Нажашиге жана эң башкы аскер башыларына кымбат балуу белектерди камдап, Абдуллах бин Рабия менен Амр бин Асты элчи кылып жиберишти. Элчилер өкүмдардан мурда өлкөнүн аттуу баштуу аскер башыларына жолугушуп, белектерди тартуулашып, аларды өздөрүнө жакындатууга аракет кылышты. Белек бечкекти алган соң аскер башылардын кийлиги үшүүсү менен элчилер өкүмдарга жолуга турган болушту. Мушриктер жаман максатты көздөп келишкендиктен, өкүмдардын алына адеп киргенине мугактанып, катуу сүрдөштү. Атайы өкүмдарга атаган белектерин берип болгон соң, сөзгө кезек берилди. Кадыр улук өкүмдар, биздин элдин анча-мынча акылсыз тентектери сиздин өлкөңүздөн башпаана алып жашап жатышат. Алар ата бабаларынын динин чанышкан. Бул жерге келишип сиздин динеңизди да кабыл кылышпаптыр. Жаңы дин ойлоп табышканга кыязы. Алардын тууган уруктары тынчсызданып, сиздин алдыңызга бизди элчи кылып жөнөтүштү. Аларды кайтарып алып кетишибиз керек.
Анткени коомчулук булардын ким экендигин жана эл алдындагы күнөөсүн башкага караганда жакшы билет. Тили булдуртап жатып ушул сөздөрдү айтып бүткөнгө элчини кара тер басты. Мусулмандардын сөздөрүнүн таасирленип калбады бекен деген ойдо муштеги элчи үкүмдарга байкоо салды. Сурак собол кылбай туруп качкандарды колго салып беришин ичтен тилеп турушту. Азноолак белекке алданган аскер башылар бир тараптан элчилердин сөзүн сүйлөштү. Үкүмдарым, элчилер туура айтып жатышат. Бизге караганда өздөрүнүн эли келгендердин аркы беркисин жакшы билет деп ойлойбуз. Аларды элчилерге кошуп, өз өлкөлөрүнө жөнөтүп жибергенибиз оң. Туугандары да тынчсызданып жатышкандыр. Аларды жойуп алганын асырттан баандап турган даанышман өкүмдар ачууланганын билдирип кабак чыта. Алардын ой мүдөөсүн укпай туруп булардын колуна салып бербеймин. Атай илгери үмүт келип, өлкөмө баш калакалаган жамаатка жамандык кылгым келбейт, деди да кабар жөнөтүп көчүп келгендерди кабыл алды. Надяши ошол эле учурда өз өлкөсүнүн дин билермандарын чакыртты. Келген динаятчылар китептерин ачып Надяшинин жанына көз катар тизилип олтуруп калышты. Ошентип чакырылган бардык адамдар өкүмдардын салтанат өткөрүүчү чоң кабылдамасында жыйналышып, бетме-бет турушту. Бул жыйын мындай толкундоолор орошон окуя катары тарыхта сакталып кала берген. Мусулмандардын атынан Азрети Жафар сүйлөй турган болду. Өкүмдар Азрети Жафарга карап, Меккеден келген мушриктерди ээги менен жаңсап, силерди Меккеге кайтарып кетүү үчүн Курайш улуктары элчи жөнөтүшүптүр. Азрети Жафар: Урматтуу өкүмдар, буларга суроо салып көрүңүз. Бизди кайтарып кеткиде биз эмне кул бекенбиз? Өкүмдар келген элчилерге суроолуу карады. Амир: Жок, баары эркин жүргөн адамдар. Азрети Жафар: Булардан сураңыз. Каалаган кезде кайтарып алып кеткиде биз эмне буларга карыз бекенбиз? Жок, бизге эч кимиси карыз эмес. Сураңыз булардан. Эмне биз бирөөнүн жанын кыйыптырбызбы? Кайтарып барып даргаскыдай. Биздин андай оюбуз жок. Андай болсо эмне үчүн бизди алып кеткилери келип жатат? Кадырлуу өкүмдар, булар ата бабаларыбыздын динин жанып кетишти. Кудайларыбызга ат кылышты. Жаш муундардын ишенимине бүлгүн салышты. Коомчулукту бөлүп жарышты. Ушу тапта Мекке калкы экиге бөлүнүп кетти. Силер өз коомуңардын динине да, менин динимге да кирбегениңерге караганда, чын дилден кабылдаган башка диниңер барго, айткылачы, ал кандай дин? Кулак силерде, деп Надяши катар тизилеп турган мусулмандарга карады. Азрети Жафар сөз баштады. Урматтуу өкүмдар, биз карапайым сабатсыз коом элек. Таштан жыгачтан жасалган буттарга кудай деп табынып сыйынчубуз. Өлгөн малдын этин жечүбүз. Кыз наристелерди тирүүлөй көмчүбүз. Кумар ойноп сүткорлукка батканбыз. Зына жана бир аялдын бир топ эркек менен кылган абийирсиз иши бизге кадыресе жагымдуу иш катары көрүнүп калган. Туугандык карым катнаш үзүлүп, коңшуларыбыздын акысын каратып туруп жемейге өткөн элек. Алдуулар алсыздарды эзип, байлар кембагалдардын маңдай тери менен пайдалап калышкан. Арабызда акы укук деген нерсе жок пайса болчу. Анан Алла Таала бизге мээримин төктү. Биздин оңолушубузду каалап, ичибизден бир пайгамбар жөнөттү. Ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассалям пакиза тукумдан, таза уруудан чыкты. Аны ишенимдүү Аль-Амин деп атап алганбыз. Ал бизге Кудай Тааланын жалгыз экендигин айтты. Ага сыйынууну үйрөттү. Ата бабаларыбыздын буттарынан, ахлаксыз жашоодон бизди куткарды. Кан төгүүгө, кумар ойноого, ичимдик ичүүгө, сүткордук кылууга, жалган айтууга, жетимдердин мал мүлкүнө кол санууга жана башка көптөгөн кылмыш иштерге тыюу салды. Жалан гана жакшылыктарды насаат кылды. Чынчылдыкты, убадага бек болууну, коңшуга жана тууган урукка жакшы мамиле кылууну, аялзатынын ар-намысын, аролугун сактоону буйруду. Бизди жапайылчылыктан куткарып калды. Маданияттуулукка үндөдү. Жакшы адам болуп, жакшы өмүр кечирүүнү осуят кылды. Биз ага ишендик. Ушул тапта анын жолу, анын дини менен баратабыз. Курайш уруусу бизге ушул себептен душмандыгын артып туруп алды. Булар бизди ар түрдүү азапка салышты. Оор кордуктарды тарттырышты. Булардын кыйноосуна чыдоо мүмкүн болбой калганда, пайгамбарыбыздан уруксат алып, динибизди сактап калуу максатында ошончо өкүмдардын арасынан сизди тандап, сиздин өлкөңүзгө келгенбиз.
sizde zalimlerin koluna salıp berbeyt deyip ümit kılabız. Hazreti Cafar'dan aytkandarın bir kalıpta berülüğü menin ukkan Najashi, Paygamberga jönötülgön vahiyden bir nerse jattıgan beleŋer dep suradı. Mümkünçülüktü kılda turuna bilgen Hazreti Cafar, oba degende baş ikep, Mariam süresindögü Yahya menen İsa Paygamberdin tuulgandygyn bildirgen sürönün algaçkı ayattarın okup berdi. Жергиликтүү адамдар жана өкүмдөр Najashinin дили жибип, ыйлап жиберишти. Najashi, Аллага ант болсун. Бул сөздөр Азрети Муса менен Азрети Исага түшүрүлгөн вахий булагынан келген, деп Курайш элчилерине кайрылып, көчүп келгендерди силерге тапшырбаймын деген чечимин айтты. Көздөгөн максатына жете албаган элчилер өкүмдөрдүн алдынан чыгып, жатар жайга барышты. Амыр жолдошторуна эртең Najashiге барып Mariam oğlu İsa'nın jönü koyuk kula ekendigine bulardın işenişkenin çukup, tamırın kazdır basam elebi, dep özünçö açuulanıp, kübürönüp aldı. Ertesi amır ökümdarın aldına çıkıp, kadırlı ökümdar, bular Mariam'nın oğlu İsa tuğralı tuğramez sözlerdi aytışat. Kaalasan emne dep tantırap jürüşkönün özlerinden sura, dedi amal köylük kös alıp. Najashi musulmanlarga kabar salıp, daroo çakırttı. Kelgen soŋ suroo saldı. Mariam'dan oğlu İsa tuğralı dinin yerde emne deyit. Hazreti Cafar söz alıp mına bu hakikatlardı bildirdi. Al jönünde Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem üyrötkön maalımatlardı gana bilebiz. Allah'ın elçisi al tuğralı mınday degen. İsa Allah'ın kulu, elçisi, ruhu jana büt nerseni taştap, özün Allah'a arnağan Mariam'a jiberilgen sözü bolat. Najashi jerden bir tal çöptü alıp, Allah'a ant bolsun. Mariam'dan oğlu İsa senin aytkandarının dal özündöy. Hazreti İsa tuğralığı akikat menen silerdin aytkanınlardın arasında uşu çöp sıngarı da ayırma jok. Dep aytar zamat, asker başılar karşı çıkkan tarizde bir nerselerdi künküldöy başladı. Najashi alarga toktoo kayrıldı. Kudayga ant bolsun, siler kançalık mınkıl bağla akikat uşu. Ekinci ret çakırılganda musulmandarın jürektörü çındap korku baştagan. Najashi'nin sözünü ukkandan keyin bir top jeңгилдей түшүштү. Al kaçkınlarga karap, siler bara bergile, menin ölkümdө коопсуздугуңар толук сакталат. Силерге тил тийгизген же катуу айткан адам жазага тартылат. Тоодой алтын берсе да, силерди кыйнабаймын. Алып келген белектерин кайтарып бергиле. Мен андайларга муктаж эмесмин. Эгер ушу тапта ошо пайгамбардын жанында болгонумда, аны бутуна суу куюп, ошого гана кызмат кылар эле. Hazreti Cafar Najashi'ге берген жооптор менен даватчынын кайсы жерде кантип сүйлөөсү керектигин сонун көрсөтө алган. Мындай усулдарды билүү баарыбыз үчүн абдан зарыл. Маселен, Куран окууну суранган кезде оюна келген жерден эмес, тыңдоочунун руханий абалына шыпа болор жерден окуган оң. Жафардын Мариям сүрөсүндөгү Hazreti İsa'ға тиешелүү аятты окушу мактоого татырлык иш. Ошол эле учурда мушрик элчилер айткан шылоолорго логикалык жактан таамай жоопторду берип, исламдын акыйкат дин экендигин, адилеттүүлүктү камсыз кыларын, адам укуктарын коргоону жана бийик адеп ахлактуу болууну талап кылганын айтышы өзгөчө кыраа кылык. Азрети Хамзанын мусулман болушу. Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллам кээде өзү Каабага барып, Алланын аяттарын окуп турган. Bir жолу адаттагыдай Алланын үйүндө Куран окуп жаткан эле. Абу Жахил чектен ашып акаарат кылат. Жанындагы мушриктерди коркутам деген ойдо аны сөгүнүп, мыскылдап жатты. Окуяны алысыраактан байкап турган бирөө уудан кайтып келаткан Азрети Хамзага эмнелер болуп жатканын айтты. Эй жигиттин бири, Каабада сенин тууганыңа караат кылып жатышат. Ага бир бале кылып коюшабы деп коркуп турам. Bir жамандык жасап коюшпасын. Hazreti Hamza тизгинди Кааба тарапка бурду. Айткандай жагымсыз көрүнүштүн үстүнөн чыкты. Оозуна келгенди оттоп, жаман сөздөрдү айтып жаткан Абу Жахилди тыйды да, колундагы жаа менен баштан ары бир чапты. Башы жарылып кетти көрүнөт, жүзүнө ылдый кан жайыла берди. Өмүрү эч кимде мындай катуу мамилени көрбөгөн дин душманы таттуу жанын арачалап качып жөнөдү. Анын жанындагы мушриктер да Хамзадан айбыгышып, эки-экиден элтеген бойдон тарап кетишти. Курайыштын мен деген кыйындары да Хамзадан коркор эле. Хамза мушриктердин качканына маашырлана жээнинин жанына басып келип, «Мына Мухаммед, өчүңдү алдым,
эми мындан арысага эч ким катыла албайт, деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям тууганынын каармандыгына жооп катары: Абаке, мен эң негизги сенин мусулман болушуңа жан дилден сүйүнөр элем, деди. Анын жалкылдаган үмүттүү көздөрү, жалындуу сөздөрү Хамзаны терең ойго салды. Жан дүйнөсүн мокочо кайдыгерлик каптап баратканын, анык акыйкат башка жакта кылайып турганын баамдаган даанышман зат анын нурдуу жүзүнө тигиле көккө карап туруп, Алланын жалгыз экендигине, Мухаммед аны кулу жана элчиси экендигине иман келтирим, деп келмесин шыр айтып жиберди. Азрети Хамза сүйүктүү пайгамбарыбыздын эмчектеши жана 2 жаш улуу абасы болгон. Хамзанын мусулман болгондугун уккан Азрети Абу Бакир абдан сүйүндү. Ушул күнү Каабага чогуу барып элди исламга чакырсак деген ынтызарлыгын билдирди. Алланын элчиси азырынча мусулмандардын саны өтө аз экенин айтты. Ал болбой эле көшөрүп туруп алгандыктан Дарул Аркамдан Каабага карай жүрүш жасашты. Каабага барышкан соң Азрети Абу Бакир элдин алдына чыгып, Аллага жана элчисине ыйман келтирүүнүн заралдыгы тууралуу үгүт кылды. Аңгыча мушриктер да топтоло башташты. Алардын жамандыгы көздөрүнөн байкалып турду. Бир маалда мушриктер мусулмандарды каттап, катуу кагылышуу башталды. Сан жагынан мушриктер көп болгондуктан мусулмандар жапа чегишти. Фасык Утпа тебеленди де калган Азрети Абу Бакирде тургуза койбой жерген ныгыра, таманына темир кадалган бут кийими менен беттен ары тээп жатты. Бетин айрып денесин көгала кылып жанчып салды. Денеси жаракат алып, канга чулганып жатып калды. Тайымдын балдары анын тууганы болгондуктан, мушриктердин колунан араң куткарып калышты. Эстен танган Абу Бакирди үйүнө алып кетишти. Эс учун билбей суук жатканын көрүп, токмоктон айык албаса керек деген ойдо туугандары чогулуп Каабага барышты да мушриктерге эскертүү беришти. Эгер Абу Бакир өлө турган болсо, ант болсун, биз Утпаны өлтүрөбүз. Азрети Абу Бакир каш карайганда гана эсине келди. Оор улутунуп алган соң кыйналып жатып жанындагылардан сурады: Алланын элчисинин абалы кандай? Жакшыбы? Энеси Уммул Хайр же сүйүнөрүн билбей, же күйүнөрүн билбей аптыгып: Уулум, бир нерсе ичип жесеңчи. Энесинин сөзүн укпаган кишидей жан досунун абалын билгиси келип, улам кайталап сурай берди: Алланын элчиси эмне кылып жатат? Кандай абалда болду экен? Энеси эч нерсе билбегенин айткан соң, оорулуунун санаасы санга бөлүнүп, тынчсыздана баштады. Алланын элчисинин абалын билип келүү үчүн энесин мусулман болгон Умму Жамилге жөнөттү. Умму Жамил барып кабар алып келди. Азрети Абу Бакирдин аянычтуу абалына жүрөгү түтпөй ыйлап жиберди. Алла Таалага касам ичем, сени ушул абалга албетте эки жүздүү фасыктар жана капырлар жеткиришти. Ушу кылгандары үчүн Алла Таалам аларга азап жиберсин. Андан соң Алланын элчисинин сак саламат Дарул Аркамда экендигин айтты. Анын кабарына алымсынбаган Абу Бакир: Алланын элчисин көрмөйүнчө тамагымдан эч нерсе өтпөйт, деп Дарул Аркамга жөнөп алды. Эл аягы тыйылып, көчө тынчып калганда, Умму Жамил менен Уммул Хайр Абу Бакирдин колтугунан таяп, Азрети Мухаммедке алып барышты. Жан досун көрүп, эреркеп кетти көрүнөт. Буркурап ыйлап, анын тизесине башын койду. Анын аянычтуу абалы пайгамбарлардын султанынын сезимтал жүрөгүн эзип жиберди. Жан досунун жүрөгүн өйүп койгонун сезе койгонсуп, Азрети Абу Бакир: Пайгамбарым, ата-энем сенин жолуңа курман болсун. Менин эч кандай түйүшүгүм жок. Жанагы ыплас мени бир аз эле кыйнап койгону болбосо, менин абалым дурус, деди. Ар беркиден кеп салып бир топ баарлашып отурган соң, энесинин ыйманга келиши үчүн дуба кылууну өтүндү. Азрети пайгамбарыбыз алакан жайып Алла Таалага жалбарды. Дуба тилек кабылданып, анын энеси да ыймандуулардын катарына кошулуп, жаңы бактылуу жашоого кадам таштады. Азрети Хамза сыңдуу эр жүрөктөрдүн мусулман болушу менен күн сайын мусулмандардын карааны калдайып, дин ислам аз да болсо чейир алып баратты. Мындай көрүнүш мушриктердин жүрөгүнүн үшүн алып, ичкенин иримге, жегенин желимге айлантты. Дагы бир жолу жыйналышып, исламдын ылдамдыгын токтотуунун чараларын издеп көрүштү. Өз араларында: Мухаммеддин абалы чейир алып баратат. Алар күчкө толгон сайын бизден иштер тескери кетип жатат. Сыйкырчылык, көз ачыктык,
акындык жана билим жагынан эң кыйыныбызды тандап, ага жөнөтпөсөк болбойт. Барып аны менен сүйлөшүп келсин, деген бүтүмгө келишти. Бул иш үчүн Утба бин Рабияны ылайык көрүштү. Азрети пайгамбарга жөнөтүп коюп, жооп күтүп кала беришти. Алданын элчисинин алдына барган Утба мушриктер сунуштаган мүмкүнчүлүктөрдү ашыгы менен кайталап көпкө жобурады. Ал сөзүн бүтүргөнгө чейин Алданын элчиси унчукпай угуп турду. Акырында сурады: Абу Валид, айтып бүттүңбү? Ооба, эми мени жакшылап угуп тур. Алданын ысымы менен баштап Фусилят сүрөсүн окуп, сажда аяты келгенде башын саждага койду да Абу Валид менен окугандарды өз кулагын менен угуп турду. Эми мына, сен мына ал, деп кыскача сөзүн билдирди. Абу Валид кетип баратканда жөн эле кеткен болчу. Эми болсо жүзү бир башкача кулпуруп калыптыр. Абалы да башкача, деп кайтып келаткан Утбаны көргөн мушриктер шектене баштады. Жай басып келген Утбаны жаалап ортого алып суроолорду жаатыртышты. Эмне болду? Бачым айта салчы. Абу Валид маанилүү сөздөн баштады. Кудайга ант, мен өмүрүмдө мындай касиеттүү сөздү уккан эмесмин. Аны ыр же сыйкыр, же көз ачыктык деп айтканыбызга туура эмес. Аларга айтып кой, эгерде жүзү үрөй турган болушса, мына ат жана самут коомунун башына келген чагылганга окшогон бир чагылган менен силерге эскертүү бердим. Фусилят сүрөсү 13-чү аят. Мухаммед ушуна айтар замат, дагы башкасын окуп салбасын деп, тууганчылыгыбыздын акы үчүн колум менен оозун басас койдум. Анын ар бир сөзүнүн чын чыгарын жакшы билемин. Ошол себептен келе турган азаптан корктум. Эй Кураш уруусу, келгиле, мага кулак салгыла. Аны өз жайына койгула, кийлигишпегиле. Эгер аны арабтар өлтүрсө, бөтөн колго канча ачырайт да силер кутуласыңар. А эгер арабтарга өкүм жүргүзө турган болсо, анын бийлиги силердин бийлигиңер. Анын күчү силердин күчүңөр. Ооматы силердин ооматыңар болуп кала берет. Ошентип, Мухаммеддин зоболусунун арты менен эң бактылуу болосуңар. Жинденген мушриктер: Кокуй, сени да тили менен сыйкырлаган тура, Абу Валид, деп ызырынышты. Утба: Бул менин пикирим. Силер каалаганыңарды жасагыла, деди. Азрети Хамзанын мусулман болушу. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам кээде өзү Каабага барып, Алланын аяттарын окуп турган. Бир жолу адаттагыдай Алланын үйүндө Куран окуп жаткан эле Абу Жахил чектен ашып акаарат кылат. Жанындагы мушриктерди коркутам деген ойдо аны сөгүнүп, мыскылдап жатты. Окуяны алысыраактан байкап турган бирөө уудан кайтып келаткан Азрети Хамзага эмнелер болуп жатканын айтты. Эй жигиттин бири, Каабада сенин тууганыңа караат кылып жатышат. Ага бир бале кылып коюшабы, деп коркуп турам. Бир жамандык жасап коюшпасын. Азрети Хамза тизгинди Кааба тарапка бурду. Айткандай жагымсыз көрүнүштүн үстүнөн чыкты. Оозуна келгенде оттоп, жаман сөздөрдү айтып жаткан Абу Жакилди тыйды да, колундагы жаа менен баштан ары бир чапты. Башы жарылып кетти көрүнөт, жүзүнө ылдый кан жайыла берди. Өмүр эч кимде мындай катуу мамилени көрбөгөн дин душманы таттуу жанын арачалап качып жөнөдү. Анын жанындагы мушриктер да Хамзадан айбыгышып, эки-экиден элтеген бойдон тарап кетишти. Курайыштын мен деген кыйындары да Хамзадан коркоор эле. Хамза мушриктердин качканына маашырлана жээнинин жанына басып келип, мына Мухаммед, өчүңдү алдым, эми мындан ары сага эч ким катыла албайт, деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тууганынын каармандыгына жооп катары: Абаке, мен эң негизги сенин мусулман болушуңа жан дилден сүйүнөр элем, деди. Анын жалкылдаган үмүттүү көздөрү, жалындуу сөздөрү Хамзаны терең ойго салды. Жан дүйнөсүн мокочо кайдыгерлик каптап баратканын, анык акыйкат башка жакта кылайып турганын баамдаган даанышман зат анын нурдуу жүзүнө тигиле көккө карап туруп, Алланын жалгыз экендигине, Мухаммед аны кулу жана элчиси экендигине ыйман келтирим, деп келмесин шыр айтып жиберди. Азрети Хамза сүйүктүү пайгамбарыбыздын эмчектеши жана 2 жаш улуу абасы болгон. Хамзанын мусулман болгондугун уккан Азрети Абу Бакир абдан сүйүндү. Ушул күнү Каабага чогуу барып элди исламга чакырсак деген ынтызарлыгын билдирди. Алланын элчиси азырынча мусулмандардын саны өтө аз экенин айтты. Ал болбой эле көшөрүп туруп алгандыктан
Дарул Аркамдан Каабага карай жүрүш жасашты. Каабага барышкан соң Азреты Абу Бакир элдин алдына чыгып, Аллага жана элчисине ыйман келтирүүнүн заралдыгы тууралуу үгүт кылды. Аңгыча мушриктер да топтоло башташты. Алардын жамандыгы көздөрүнөн байкалып турду. Бир маалда мушриктер мусулмандарды каттап, катуу кагылышуу башталды. Сан жагынан мушриктер көп болгондуктан, мусулмандар жапа чегишти. Фасык Утба тебеленди де калган Азретип Абу Бакирде тургуза койбой жерген ныгыра, таманына темир кадалган бут кийими менен беттен ары тээп жатты. Бетин айрып денесин көгала кылып жанчып салды. Денеси жаракат алып, канга чулганып жатып калды. Тайымдын балдары анын тууганы болгондуктан, мушриктердин колунан араң куткарып калышты. Эстен танган Абу Бакирди үйүнө алып кетишти. Эс учун билбей суук жатканын көрүп, токмоктон айык албаса керек деген ойдо туугандары чогулуп Каабага барышты да мушриктерге эскертүү беришти. Эгер Абу Бакир өлө турган болсо, ант болсун, биз Утбаны өлтүрөбүз. Азрет Абу Бакир каш карайганда гана эсине келди. Оор улутунуп алган соң кыйналып жатып жанындагылардан сурады. Алланын элчисинин абалы кандай? Жакшыбы? Энеси Уммул Хайр же сүйүнөрүн билбей, же күйүнөрүн билбей аптыгып, "Уулум, бир нерсе ичип жесеңчи?" Энесинин сөзүн укпаган кишидей жан досунун абалын билгиси келип, улам кайталап сурай берди. Алланын элчиси эмне кылып жатат? Кандай абалда болду экен? Энеси эч нерсе билбегенин айткан соң, оорулуунун санаасы санга бөлүнүп, тынчсыздана баштады. Алланын элчисинин абалын билип келүү үчүн энесин мусулман болгон Умму Жамилге жөнөттү. Умму Жамил барып кабар алып келди. Азрети Абу Бакирдин аянычтуу абалына жүрөгү түтпөй ыйлап жиберди. Алла Таалага касам ичем, сени ушул абалга албетте эки жүздүү фасыктар жана каапырлар жеткиришти. Ушу кылгандары үчүн Алла Таалам аларга азап жиберсин. Андан соң Алланын элчисинин сак саламат Дарул Аркамда экендигин айтты. Анын кабарына алымсынбаган Абу Бакир, Алланын элчисин көрмөйүнчө тамагымдан эч нерсе өтпөйт, деп Дарул Аркамга жөнөп алды. Эл аягы тыйылып, көчө тынчып калганда, Умму Жамил менен Уммул Хайр Абу Бакирдин колтугунан таяп, Азрети Мухаммедке алып барышты. Жан досун көрүп, эреркеп кетти көрүнөт. Буркурап ыйлап, анын тизесине башын койду. Анын аянычтуу абалы пайгамбарлардын султанынын сезимтал жүрөгүн эзип жиберди. Жан досунун жүрөгүн өйүп койгонун сезе койгонсуп Азрети Абу Бакир, "Пайгамбарым, ата-энем сенин жолуңа курман болсун. Менин эч кандай түйүшүгүм жок. Жанагы ыплас мени бир аз эле кыйнап койгону болбосо, менин абалым дурус", деди. Ар беркиден кеп салып бир топ баарлашып отурган соң, энесинин ыйманга келиши үчүн дуба кылууну өтүндү. Азрети Пайгамбарыбыз алакан жайып Алла Таалага жалбарды. Дубат тилек кабылданып, анын энеси да ыймандуулардын катарына кошулуп, жаңы бактылуу жашоого кадам таштады. Азрети Хамза сыңдуу эр жүрөктөрдүн мусулман болушу менен күн сайын мусулмандардын караны калдайып, дин ислам аз да болсо чейир алып баратты. Мындай көрүнүш мушриктердин жүрөгүнүн үшүн алып, ичкенин иримге, жегенин желимге айлантты. Дагы бир жолу жыйналышып, исламдын ылдамдыгын токтотуунун чараларын издеп көрүштү. Өз араларында Мухаммеддин абалы чейир алып баратат. Алар күчкө толгон сайын бизден иштер тескери кетип жатат. Сыйкырчылык, көз ачыктык, акындык жана билим жагынан эң кыйыныбызды тандап, ага жөнөтпөсөк болбойт. Барып аны менен сүйлөшүп келсин, деген бүтүмгө келишти. Бул иш үчүн Утба бин Рабияны ылайык көрүштү. Азрети Пайгамбарга жөнөтүп коюп, жооп күтүп кала беришти. Алданын элчисинин алдына барган Утба мушриктер сунуштаган мүмкүнчүлүктөрдү ашыгы менен кайталап көпкө жобурады. Ал сөзүн бүтүргөнгө чейин Алланын элчиси унчукпай угуп турду. Акырында сурады: "Абу Валид, айтып бүттүңбү?" "Ооба, эми мени жакшылап угуп тур. Алланын ысымы менен баштап, Фусилат сүрөсүн окуп, сажда аяты келгенде башын саждага койду да, Абу Валид менен окугандарды өз кулагың менен угуп турдуң. Эми мына, сен мына ал", деп кыскача сөзүн билдирди. Абу Валид кетип баратканда жөн эле кеткен болчу. Эми болсо жүзү бир башкача кулпуруп калыптыр. Абалы да башкача, деп кайтып келаткан Утбаны көргөн мушриктер шектене баштады.
жай басып келген Утпаны жаалап ортого алып суроолорду жаатырытышты. Эмне болду? Бачым айта салчы. Абу Валид маанилүү сөздөн баштады. Кудайга ант, мен өмүрүмдө мындай касиеттүү сөздү уккан эмесмин. Аны ыр же сыйкыр, же көз ачыктык деп айтканыбызга туура эмес. Аларга айтып кой. Эгер де жүз үйрүй турган болушса, мына ат жана Самут коомунун башына келген чагылганга окшогон бир чагылга менен силерге эскертүү бердим. Фусилят сүрөсү 13-чү аят. Мухаммед ушуну айтар замат, дагы башкасын окуп салбасын деп тууганчылыгыбыздын акы үчүн колум менен оозун басас койдум. Анын ар бир сөзүнүн чын чыгарын жакшы билемин. Ошол себептен келе турган азаптан корктум. Эй Кураш уруусу, келгиле, мага кулак салгыла. Аны өз жайына койгула, кийлигишпегиле. Эгер аны арабтар өлтүрсө, бөтөн колго канча ачырайт да силер кутуласыңар. А эгер арабтарга өкүм жүргүзө турган болсо, анын бийлиги силердин бийлигиңер. Анын күчү силердин күчүңөр. Оомата силердин ооматыңар болуп кала берет. Ошентип, Мухаммеддин зоболусунун арты менен эң бактылуу болосуңар. Жинденген мушриктер, кокуй, сени да тили менен сыйкырлаган тура, Абу Валид, деп ызырынышты. Утпа, бул менин пикирим, силер каалаганыңарды жасагыла, деди.